Lift çıkarıcı İşkana Bişkek şehrindeki eskirgen liftlerdi almaştırı boyunca meriyaga sunuş berdi. İki tarafın sülöşüsü ministerler kabinetinin törögasının orunbasarı Bakıt Törebaevtin katışuusunda öttü. Çüy oblusunun Leninskaya aylındagı lift jabdooların jana jük kötörüücü mekanizmderdi öndürüü boyunca algaçkı atamekendik kampanya işin baştaganına 3 ay boldu. İşkana Borbor kaladagı işte mönötü ayaktagan liftlerdi jaŋılap, jaŋı teknologiyalar arkulu online teylöö jana azırkı baa menen esepleşüünü sunuş kıldı. Бирок мэрия өкүлү башка дагы мүмкүнчүлүктөр бар экендигин эске салып, маселени карап чыгууга убакыт керектигин белгиледи. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Мунасага келип, биргелешкен долбоор иштеп чыгууга 10 күн убакыт берди. Ошо азыр Бишкек мэрия менен 10 күн срогун бердим. Меморандум түзөбү же башкасын түзөбү, ошол биздин жашынага бир долбоор иштеп чыксын. Азыр биз бул жерде көрүп атабыз, мына өзүн билдинги система бар экен. Дистанционный, значит, обслуживание кылат экен. Эгерде кандай бир маселе болуп калса, бузулуп калса, же эгерде адам калып кетсе, мына интернет аркылуу булардын диспетчерский пунктка жакшынакай маалымат келет экен. Ошондо анан келип, алар өзүнүн ремонтун жасайт, же адамды чыгарат да. Ошон үчүн бул жерде биз азыр мына өкмөт тарабынан ушул мекемени жана Бишкек шаарды отургузуп, жакшынакай бир пилотный проект иштеп чыксын деп тапшырма бердик азыр. Өзүбүздүн сунушубузду киргизгенбиз. Акыркы документтерди киргиздик. Эми мэрия тараптан сунуш күтүп атабыз. Ошо биздин киргизген сунуш боюнча жооп күтүп атабыз азыркы убакта. Бакыт Эргешевич айтты, 10 күн ичинде отуруп, бир чогуу отуруп, иштеп бир предложенияны чыгаргыла деп, бир меморандумга келгиле деп. Азыр ошону иштешебиз го. Эми мэрия тараптан кичине түшүнбөстүк болуп атат. Сөзгө келебиз го деп ойлойм.